Ортодо турган кара ат Сургондун баласы, Кара Шалпаңдын баласы деген маалымат менен мага ушундай келди. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Ушул сиздер көрүп турган тор аттын маалыматын мен сиздерге кыскача берейин. Азыр эле айтып өткөндөй, ат ээсинин берген маалыматыны мен сиздерге түз жеткирип атамын. Калган маалыматтарын телефон номерге чалып, тактап алсаңыздар болот. Ат азыр Аксыда турат экен. Жашы 4 асый, бою 1,57, улагы таамай, күлүктүгүнө сөз жок дейт. Буту, кол, ден соолук баары жакшы дейт. Баасы 400 000 кеми бар. Келип минип, салып көрүп алса да болот. Учурда ат даяр улакка дейт. Калган маалыматтарды телефон номерден аласыздар. Мен сиздерге болгону ат ээси берген маалыматтарды гана аманатты түз жеткирдим. Калган маалыматтар телефон номерде болот. Ат Аксыда экен. Барып, чаап, минип көрүп, тегине тактап, сурап, далилдешип алсаңыздар болот экен. Тактап беремин, далилдеп берем, каяктан кандай келген деген сөздөрүнү бизге жазган экен. Калган.